сынака кандай болду экен? Азаматсыздар. Баласының би ансамблі oldu. Барлығы сүйгөн, барлығы сұрмақтаған Қырғыз ұлттық университетінің бишілері. Бұл шоулар болсын. Азаматсыздар. Негізінен бекерден айтпаса керек, сұлулық бұл дүйнені сақтап қалады деп. Мына ушунча инсандын башын қошып, бүгін бізде сұлулыққа тан беріп, сұлулыққа баа бере тұрған инсандар келіп тұрасыздар. Қош келіпсіздер. Жақшы, бұл жақтан ышқырықтары келіп атат, қиқырықтары келіп атат. Манаңыздарда жұмырқы деңгейді көтеріп отырыңыздар, анткени бүгінгі күн өзгөчө күн. Байқашыңызша ар бир кыздын жакындары, туугандары колдоп, коштоп келди. Андыктан менин кызыма гана кол чаппастан, же болбосо бөлөктүн кызын дагы бөлөктөбөй, кол чаап, коштоп, кыргыз элинин кыргызымдын сулуулугу үчүн кол чаап отурыңуздар. Макулсуздарбы? Азаматсыздар. 5 мыңча бөлөк билет бир, 5 адам бөлөк тилек бир деп койгон. Мына ушундай тилегибизди бириктирип, жана ошондой эле бүгүнкү сулуулук кечесине сиздерди чакырганыбыз дагы жөнүбүздөн эмес. Мына ушул сулуулук сынагы канча жылдан бери Кыргыз Улуттук университети түптөлгөндөн тартып жыл сайын өткөрүлүп келет. Мен дагы бул сынакка катышып, ушул сынакты 2014-жылы жеңип, Турцияга Кемер деген атайын өзүнүн бир аймагына барып эс алып келгенмин. Бүгүнкү жеңүүчүбүз дагы, бүгүнкү сулуубуз дагы, мен ойлойм ар тармактуу акыл парасаты дагы дөп, сулуулугу дагы эп келе турган бир айымды тандайбыз деген үмүттөбүз. Анан албетте биздин бул жерде турган тапандай болгон калыстар тобубузга биз калыстыкты каалайт элек, галстугу бар, бирок калыстыгы жок эмес. Галстугу дагы бар, калыстыгы дагы бар. Сулуулукту баалай турган биздин калыстар тобубуз менен таанышып албайлыбы? Кандай дейсиздер? Жақшырақ қошамат көп болчаап қойбойлубу? Азаматсыздар. Анда эмесе, мына бүгүнкү кечибиздин башкы каармандары десек да болот, сулууларды тандай турган биздин конокторубуз десек да болот. Кол чабуулар менен азыр тосуп алабыз. Эми арк ичинде бир буудай болуп эле өзгөчө мырза отурат бул жерде. Кыргыз эстрадасынын өзгөчө аваз үндүү ырчысы, баарыбызга ачуу байрамды ички тура турган Ильяс Андашка кол чабуулар болсун. Сизди катуу бурап жөнөтүп алыш керек, көз кыспа деп, Жок, жакшы, бул атанда карай беребиз. Кеттик, анда эмесе ардактуу көрүүчүлөр деп айтайын деп мен калып турмун. Бардык конокторубузга чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз, мына ушундай колдоп коштоп отуруңуздар. Анда эмесе кийинки биздин айымыбызды мен көпчүлүгү орус тилден
айтышат, орыс тілде чакырышат сахнаға. Мен айтат элем, сахна ажары, ханышасы кыргыз тилинде сүйлөгөндө өзгөчө бир жагымдуу болуп кетет. Өзүнүн сулуулугу дагы эгерде кайсы бир сулуулук сынакка катыша турган болсо биринчи орунду алат болуш керек. Менин сүйүктүү ырчым Юлия Руцкая, Кыргыз Республикасынын эң бек сиңирген артисткасы. Бурный аплодисменты, друзья. Түшүнбөй калабы деп мүмкүн орусча баштап койдум. Жакшы, ал эми азыр кезекте Кыргызстанда негизи ар бир улуттун өзүнүн колорити болот эмеспи? Кийимде, ырда, биде, маданиятта, айтор ар тармакта. Мына ошол колоритти сактап, кыргыз көйнөктөрүн бир нукка салып келген биздин дизайнерлерибиз өтө аз. Мына ошолдой тапан биздин дизайнерибиз бул жерде отурат. Аймир Айымга кол чаап коюңуздарчы. Алдыңкы көйнөктөрдө Аймир Айымдын көйнөгүн биздин кыздарыбыз кыргыз көйнөктөр сынагында кийип чыгышат. Аны дагы байкайсыздар, баамдайсыздар. Бул жерде отурган жолукчан жеңелерибизге жагып калса кайрылып сатып алсаңыздар дагы болот. Кызыл жолукчан эжекебизге айтып атам. Жакшы күлүп жайнап отургуз. Азаматсыз. Ал эми бүгүнкү кечебиз негизи эле сулуулук сынагын өткөрүүдө өтө кыйын, бирок ошончолук эле жоопкерчиликтүү иш турат да. Ал ишти ар бир эле адам желкесине ала бербейт. Мына ошондой жоопкерчиликти мойнуна алган Кыргызстанда бардыгыбыз эле билип жүргөндөй Мисс Кыргызстан, Миссис Кыргызстан, Мисс Бишкек, Мистер Кыргызстан деген жакшынакай сынактардын өткөрүүчүсү жана ошондой эле уюштуруучусу деп болот. Азыр бүгүнкү сынактын дагы түптөп уюштуруп Кыргыз Улуттук университетинин уюштуруу тармагында бир 99% эмгекти аткарган Airstyle компаниясынын жетекчиси Ажаруу Айымыбыз Гүлен Намазбекова кол чаап коюңуздарчы. Көйнөгүн арамыздарчы сап-сары жожо. Азаматсыздар. Мынакей эме деп коет. Таразасы оңго дагы, солго дагы, негизи кыргыз эли тууганчылыкка жакын келет эмеспизби? Тууганчылыкка дагы обой турган биздин калыстардыбызга ыраазычылык билдиребиз дагы. Эч ким коррупция бербеди деген ишеничтебиз, Анткени бул убакка чейин калыстар тобунда ким болор экендигин эч бир катышуучу билген эмес. Эсиңиздерге сала кетели. Бүгүнкү кечебизге эгерде сиздер даярбыз, биздин сулууларыбызды сахнага чыгарыңыздар, быдылдап сүйлөй бербеңиз дей турган болсоңуздар, кол чаап коюңуздар. Махман Очкай деп калайын. Ал эми ардактуу коноктор, бүгүнкү күндүн каарманы бул жактагы өзгөчө бир айымыбызды тааныштырбай калыптырбыз. Мен тууралуу башкача бир маалымат жазып коебу деп коркуп кеттим. Бул ортодо отурганбы дедим эле. Негизи эле Кыргызстанда көптөгөн маданият, саясат тармагындагы биздин сайттарыбыз бар. Бирок ошол сайттардын ичинде number 1 деле өзгөчө сайт бар. Ал сайтка чыкканы дагы бар, мага окшоп чыкпаганы дагы бар. Андыктан келиңиздер анда калыстар тобунда дагы бир өзгөчө айымча кол чаап коюңуздар. Limon KG сайтынан келип калган 6 атына жараша биздин айымыбызга кол чабуулар болсун. Рахмат, ырашып билдиребиз. Намекти түшүндүңүз окшойт, 6 айым. Же түшүнбөй калдыңызбы? Түшүндүңүз, Всё, болду, договор. Все тогда анда эмесе даяр болсок, бүгүнкү күндүн каармандары мынакей. Эки көз, төрт көз болуп, бул жерде канча көз карап турабыз, Менин кызым тигинин кызынан сулуу, ар биринин көзүндө ай көрүнөт көзүнө деп койт эмеспи? Ошон үчүн менин кызым жеңсин, менин кызым алсын дегендер болсо, дүркүрөп кол чаап коюңуздар дагы. Бүгүнкү Кыргызымдын эң алдыңкы университети болгон Жусуп Балсаган атындагы Кыргыз Улуттук университетинин периси 2017 сынагын ачык деп жарыялап коюуга уруксат этиңиздер. Анан азыр дүркүрөгөн кол чабуулар менен азыр мындай кылабыз. Ар бири толкунданып атат. Бул учурга чейин бири дагы кээ бири сахнага чыкса чыккан, кээ бири сахнага чыкпаган. Ошол себептен сахнанын сүрөө өтө оор. Сахнага чыккан гана адам билет да. Ар жакта туруп төл бычып, бул эмне эле болуп атат деп айтпаңыздар. Эгерде кандайдыр бир көйнөгүнөн чалынып кете турган болсо, туура эмес, басып ала турган болсо, бул болгон кокустук деп айтып кетет элек. Ал эми азыр келиңиздер бир кол чабууну репетиция кылып алалы. Мен сиздерге бир урганда бир чабасыздар, эки урганда эки чабасыздар, үч урганда үч чабасыздар. Анан абракадабрака дегенде биздин 14 сулуубуз сахнага туруп калат. Сүйлөштүкпү? Макулсуздарбы? Балкон? Мени угатасыздарбы? Всё, кеттик анда. Ай жок. Жаңы кайнаган бош болуп калбады. Болбойт. Кеттик.
Ай, берелер. Азаматсыздар, атамесе алдыңыздағы 14 ажарлы сұлу айымды шақырып қойып рұқсат етіңіздер. Қол жаулар болсын, Қырғыз ұлттық университетінің сұлулары. Елден баштап төрт көшен қарап отырамыз. Кеттік. Давайте поддержим. Где ваши бурные аплодисменты? Ай да молодцы. Қол жаулар болсын. Азаматсыздар. Байқап тұрам, өзгөчө сұлулардың арасында сұлулығын бөлікөде қалып қалбасында ортаға жылу алайын. Шындай қылауыз, ал еме қырғызда жақшы сөз бар екен. Атын атаса құты сыйынады дейді. Азыр бүгінгі сынақтың шарты бойынша сіздерге кішкене қысқаша маалымат бере кетейін. 5 конкурс сынақ болып, 5 сынақтың біріншісі бұл саламдашу. Башқаша айтқанда, өзін-өзі таныштыру деп қояды екен. Егерде айтып қояды таңыңды қандай баштай тұрған болсам, кешінде де ошонда өтөсү депчи. Азыр айымдар сөзін бикештерибиз кандай тааныштырат? Бардыңыздар, сіздердің қолдауыңыздарына таасир етіп, андықтан кеттік бірінші номердағы сұлуыңызды шақырып алуға рұқсат етіңіздер. Нурланова Адель. Адельді қолдаушылар бар ма? Азыр көңіліңіздерді бардығын экранға бұрауыз. Видео таныштыру, айымдарымыз 1 минуттық атайын сіздерге видео даярдаған. 1 минуттан 20 секунд ашса болып, бірақ 1 минут ашып кетсек болбайды. 1 балл кемітеміз. Экран, пожалуйста. Эми айтып коет эмес пе? Техника менен айымдарга ишене болбойт депчи. Айымдарга ишене болот, бирок техникага кичине ишенбей калсак болот экен. Келиңиздер. Көңүлүңүздөрдү бурабыз. Всем привет, меня зовут Адель, мне 19 лет, и я учусь в Кыргызско-китайском факультете. Вот так вот наш Конфуций и наш факультет встречает по утрам всех студентов. И хобби – это пение и своей красоты. Я жизнерадостный человек и всегда отношусь ко всему с позитивом. Я вам тоже желаю того же. Любите всегда жизнь, верьте всегда в хорошее, потому что хорошее всегда наступает после плохого. Спасибо всем за внимание, желаю всем любви, счастья, мира, добра, будьте всегда позитивным и любите жизнь. Там часто было говорить. Это то, что экранная формат. Ну, он очень прикольно получился, весело, необычно. Это что-то новое. Мне очень понравится формат зрителям. Ты снимаешь? Да, мне кажется, понравится. Жа-жа-хау, жа. Рахмат, браскелеріңіз. Бірінші номердағы қызыңыз болды. Ары бері қолдап қоштап тұрыңыздар. Екінші номерда Мансурова Малика.
курса педагогического факультета. Вы спросите, почему я решила стать учителем начальных классов? Первый учитель – самый важный человек, который первый помог тебе преодолеть трудности. Вот и мне захотелось стать той самой первой и важной. Я постараюсь сделать все, чтобы они испытывали радость при встрече и чувствовали себя тепло и уютно рядом со мной. А если немного о себе, то я в свободное время люблю танцевать восточные и национальные танцы и активно заниматься спортом. Я привыкла всегда побеждать, получать призовые места, быть лидером. И я надеюсь, что сегодняшний день – это еще один из главных этапов в моей жизни – самоутверждение. Я буду вам очень признательна за вашу поддержку и понимание. Болды сіздер үшін. Боландауыз 3-ші номердағы қызыңызды сахнаға шақырып алуға рұқсат етіңіздер. Асылбекова Нурзада, қол шағылар болсын. Мен Асылбекова Нурзада Миртемировна 1998 жылы Жалабат обласына караштуу Базаркоргон айылында туулган. Кусупала сагынатындагы педагогикалык факультетинин 1-курсунда окуйт. Менин бир күндүк жашоом төмөндөгүдөй. Бокс это хорошо. И участница под номером 4 Апасова Кызчебек. Мен сөзімді мекенім Кыргызстандан баштагым келип турат. Абасы кымыз жыттанган, ак мөрмү кемер курчаган.